Мен Каныбек Алтыбаев номер 4 мектебинде окуйм 6-б классында. Балдар, силер 8 мартка апаңарга эмне кылганды ойлонтасыңарбы? Билбей жатсаңар менен кошо жасагыла. Биринчи 30 сантиметрдей кыл алабыз. Ошол эле зымга 3 назик өткөрөбүз. Үч назикти өткөрдүк. Эми сары зым назиктен ары бери өткөрөбүз. Кылды түз кылып бүттөп, кылган тоголок тазибизди ортого келтиребиз. Мындай болуп калды. Кийин ошону эле дагы бир жер бир зымга бир бөлүнө бир кыл назик өткөрөбүз. Экинчи бөлүгүнө дагы бир назик. Эми сары назиктен ары бери өткөрөбүз. Жакшы көрүнүш үчүн мындай кылып кетебиз. Мына балдар, биз браслетти аяктадык. Бул эми энеңерге, эжелериңе белек катары берсеңиз болот.